Урматтуу мекендештер, сиз 8000 рубль деп өмүр бою запретке, ошондой эле камалышыңызды билет белеңиз? Бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бул эжекебиздин башына түшкөн мекендештердин башына түшпөсүн. Максималдуу түрдө Россия Федерациясында жүргөн мекендештерге жөнөткөндү, бирден лайк басканды унутпаңыздар. Баштапкы төлөм жок, Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам кызматтар. 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Бизден дарек: Волгоградский проспект, 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз! Саламатсыздарбы, урматтуу Чыңбек YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн бет кабарында берүүбүзгө мекендешибиз кайрылган. 8000 рубль деп Россиядан өмүр бою депортация болдум дейт. Толук маалыматты өзүнөн алайлы. Саламатсызбы! Бүгүн бет кабарында берүүгө өз каалооңуз менен келдиңиз. Берилген суроого так жана туура жооп бергенге даярсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Учкунбек каналынын бет кап берүүсүнүн жалпы көрөрмандары, кыргыз элим! Мен бул жерге өз каалоом менен келдим. Бул окуяны айтып жатам, себеби башка аялдар менин катамды кайталабасын. Мен жалгыз аялмын, балдарымды өзүм багам. Москвада иштеп жүргөндө балдарыма акча жетпей, кошумча жолдорду издедим. Ошол күнү балам ооруп калды. Телефондон үнү чыгып, ыйлап: «Апа, денем ооруп жатат», — деди. Дарыга, доктурга акча керек болчу. Ошол учурда WhatsApp группадан жана Telegram каналдан жарнама чыкты: банк карта арендага алабыз 4-5 саатка 8000 рубль, эч нерсе болбойт. Ошол 8000 рубль мага баламдын дарысындай сезилди. Мен көп ойлонбой карта менен макул болдум. Карта менин атыма катталган. Алар 4-5 саатка алып кетишти да, кайра кайтарып беришти. Акчаны дароо колума карматышты. Мен ошол акчага балама дары алдым. Бирок ошол эле акча кийин менин тагдырымды талкалады. Бир күнү метро жактан полиция токтотту. Колумдагы сумканы кармап, документтерди текшеришти, анан бөлүмгө алып кетишти. Ошондо баары өзгөрдү. Сахарова борборунда бир ай жаттым. Түндө темир эшиктер, суук дубалдар, ыйлаган аялдар. Ар ким баласын эстеп ыйлайт. Мен болсо өзүмө кайра кайра суроо берчүмүн: ошол 8000 рубль ушунчага татыды беле? Чечим угулганда бутумдан жан кеткендей болду. «Сизге Россия Федерациясына өмүр бою кирүүгө тыюу салынды», — дешти. 5 жыл эмес, өмүр бою. Балдарымдын оорусу өттү, бирок менин жаратым айыкпайт. Москвада өткөн жылдарым, эмгегим, үмүтүм баары бир секундта жок болду. Россияда жашагандардан суранам: бул мыйзамсыз иш, оңой акча тузак. Мындан улам картаны арендага бербегиле. Мен бул видеону чыгарып жатам, себеби мекендештерим билсин, менин катамды кайталабасын. Силер мага окшобошуңар керек. WhatsApp, Телеграмдагы оңой акча тузак. 4-5 саатка берилген карта өмүр бою жазага алып келет. Аялдын алсыз учурун пайдалангандардан сак болгула. Бул менин муңдуу тагдырым, силердики болбосун. Урматтуу мекендештер, эгерде сиздерде дагы ушундай WhatsApp группалардан, Телеграмдардан ушундай жарнамаларды көрсөңүздөр, мындай жолго барбаңыздар, бул мыйзамсыз. Өмүр бою Россия Федерациясынан запретке аласыздар, болбосо камаласыздар. Бул сиздердин картаңыздарды арендага алып, сиздердин атыңыздардан кайсыл жака акча которуп атканды сиздер билбейсиздер, аны сиздерге айтпайт дагы. Жакындарыңыз картамы арендага бератам десеңиздер, ушул видеону жөнөтүп же болбосо мыйзамсыз экенин түшүндүрүңүздөр. Сиздердин да жүрөк өйкөңүз сурооңуздар болсо, биздин бет кабартында берүүгө кайрылсаңыздар болот. Баштапкы төлөм жок, Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам кызматтар. 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект, 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге Барс Мед клиникасынын жогорку сапатта көрсөтүлгөн медициналык кызматтарын тааныштырып өтөбүз. Урология, инфекциялык жана жугуштуу ооруларды дарылоо, сүннөткө отургузуу, операциялык жардамдар, гинекология, гинекологиялык кызматтардын бардык түрлөрү, кош бойлуу энелерге жана ымыркайларга кам көрүү, инфекциялык жана жугуштуу ооруларды кароо, стоматология, тиш алуу, тиш салуу, брекеттердин бардык түрлөрү, имплантация, тишке байланыштуу бардык көйгөйлөрдү кароо жана дарылоо. Кошумча адистердин кызматтары: эндокринолог, травматолог, кардиолог, хирург, дерматовенеролог, лор, невролог, УЗИ, ЭКГ, анализдердин бардык түрлөрү, процедуралык кабинет. Биздин дарек: метро Бульвар Рокоссовского, экинчи чыгыш, дарек Ивантеевская көчөсү, 21. Байланыш номерлер: +7 995 557 10 44, +7 926 442 09 15. Эскертүү: Учкунбек каналынан барсаңыз, бардык кызматтарга 20 пайыздык арзандатуу каралган. Шашылыңыз, сиздин ден соолугуңуз биз үчүн маанилүү.